Бүгүн 3 октябрь 2021-жыл, вторник, Ош Жапалак унаа базары. Биз сиздерге бул чыгарылышта ушул алдыңыздарда турган Фиттердин бааларын билебиз. Арасында Honda Civic, Toyota East аралаш малолитражка унаалары бар. Ушул навесасындагы состояниясы жакшы Фиттерден көрсөтүүнү баштайбыз. Көңүл экранга буруңуздар. 2006-жылы чыккан Honda Fit рестайлинг, көлөмү 1.3, абалы өтө жакшы, баасы 680 000 сом. Эки номери бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Монитору бар, задний камерасы бар, рестайлинг, көлөмү 1.3. Анын жанында дагы бир юбкалар менен жакшы абалда Honda Fit, 2003-жылкы, көлөмү 1.5. Байланыш номери 558 40 05 06. Сизге ээси жок болуп атат. Анын жанындагы Honda Fit, 2005-жылкы рестайлинг, көлөмү 1.3, 580 000 сом. Байланыш номери. Баасы 580 000 сом. Анын жанында дагы бир рестайлинг 1.3 объемдуу Honda Fit, 2007-жылкы, көлөмү 1.3, баасы 580 000 сом. Анын жанында ак түстө 2004-жылкы, көлөмү 1.3, 580 000 сом. Honda Fit рестайлинг, 2005-жылкы, көлөмү 1.3, баасы 570 000 сом, газ, бензин. Номери 554 94 00 70. Жакшы абалда Honda Fit, 2005-жылкы, көлөмү 1.5, состояниясы жакшы, краскасы өзүнүкү. Япониядан кандай келген болсо, ошондой турат дейт. Азыр базарга чыгыптыр, баасы 720 000 сом. Номери 999 144 144 деген номерде турат. Honda Fit 2003, 1.5, байланыш номери 3 номери бар. Дөңгөлөктөр ушундай жайкы. Баасы 440 000 сом, кеми бар. Honda Fit күмүш түстө, 2003-жылкы, көлөмү 1.5, заводской краска, байланыш номери 558 02 47 78. Пробег канча болуп калды? 330 000 километр жүрүптүр. Баасы 550 000 сом, кеми бар. Задний камерасы дагы бар. Toyota East 2002-жылкы, көлөмү 1.5, коробка автомат. Баасы 450 000 сом, кеми бар. Сизге пробег канча болуп калды? Пробегиңиз канча болуп калды? Пробег 220 000 километр жүрүптүр. 220 000 километр жүргөн, 450 000 сом, кеми бар деп. Бул жерде Honda Jazz автоунаасы, коробкасы механика, 2002-жылкы, көлөмү 1.5, Россиядан учеттон чыгарып, транзит номерди алып келиптир. Сизге беле? Сизге номери 709 90 81 72. Эже, канча болуп атат? 500 кеми бар. 500 000 сом кеми бар. Honda Fit. Кара түстө, 2002-жылкы, көлөмү 1,5, баасы 350 000 сом, эки номери бар, байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. Номери баарыңыздар жакшы билесиздер, Россияныкы, учеттен чыкпайт, правый руль. Жашыл түстө Honda Jazz, 2003-жылкы, көлөмү 1,3, коробка механика, байланыш номери эки номери бар. Канча болуп атат баасы? 450. 450 000 сом. Ак түстө Mazda Demio, 2004-жылкы, рестайлинг, көлөмү 1,5, байланыш номери эки номери бар, монитору бар. Баасы канча болуп атат? 350 000 сом. Бул жерде 1,5 объемдо кара түстө дагы бир Honda Fit, 2003-жылкы, көлөмү 1,5, байланыш номери 773 68 64 24. Канча болуп атат, ака? 500. 500. 500 000 сом кеми бар. Дагы бир жакшы абалда Honda Fit, юбкалар менен экен, бүт баардыгы комплект порогдору менен, 2002-жылкы, көлөмү 1,3, номери 0500 077 900 деген номерде. Баасы канча болуп атат? 420 000. 420 000 сом кеми бар. Армениядан келген Honda Fit, номерин көрүп турасыздар, Армения. Жылы 2004, көлөмү 1,3, эки номери бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы 430 000 сом. Рестайлинг Honda Fit 1,3. Toyota East, 2003-жылкы, көлөмү 1,3. Листтагы состояниясы жакшы, астында юбкалар менен. Баасы 5300 доллар. Состояниясы жакшы, дөңгөлөктөрү кышкы. Анын жанында ак түстө Honda Fit, 2002-жылкы, көлөмү 1,3, баасы 420 000 сом. Бул жерде Toyota Yaris автоунаасы левый руль, Россиядан келген, номер учеттон чыккан эмес. 2002-жылкы, көлөмү 1, механика. Пробег 238 000 километр жүргөн, баасы 285 000 сом. Сүйлөшсө болот. Байланыш номери ушул номерге чаласыздар. Азыр ээси ичинде эс алып атыптыр. Эки эшиктүү экен. VVTi мотор, номери учеттон чыккан эмес. Honda Civic, 2004-жылкы, көлөмү 1,6, автомат. Байланыш номери 554 20 00 94. Баасы канча болду? 530. 530 000 сом. Honda Fit, 2005-жылкы, көлөмү 1,3, баасы 420 000 сом. Номери 559 11 00 03. Рестайлинг, 2004-жылкы. Кара түстө Honda Jazz, 2008-жылкы, көлөмү 1,4, коробкасы механика, баасы 430 000 сом. Байланыш үчүн эки номери бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Түсү кара түстө. Сузуки Свойт автоунаасы, 2006-жылкы, көлөмү 1.3, абалы жакшы, баасы 350 000 сом, кеми бар дейт. Күмүш түстө Honda Fit, 2003-жылкы, көлөмү 1.3, дөңгөлөктөр кышкы, баасы 450 000 сом, кеми бар. Эки номер бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Honda Civic, правый руль, 2000 жылы чыккан, көлөмү 1.5, автомат, баасы 370 000 сом, номери 559 07 00 57. Nissan March, 2003-жылкы, көлөмү 1.3, баасы 270 000 сом, эки номери бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Салонду көрүп коелу. Салам алейкум. Канчалык боло турган баасы? Түшүп беребиз. Түшүп бересиң. Пробег канча болуп калды? Билбейм. Пробеги 127 000 километр жүрүптүр. Өзүнүкү да, пробег оригинал. 127 000 километр жүрүптүр. 270 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Honda Fit Россиядан келген, номерин көрүп турасыздар, учету Россия, учеттон чыккан эмес, чыкпайт дагы. 2003-жылкы, көлөмү 1.3, автомат, 350 000 сом, кеми бар, номери 990 65 10 10 деген номерде турат.